Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, бир туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Братиславскаядагы Яблоко чайканасын сиздерге көргөзмөкчүбүз. Мындан 1-2 ай алдын биринчи жаңы ачылган филиалын тарттык элек. Негизги эле биринчи түптөлгөн филиалын көргөзүп беребиз сиздерге. Мына, метро Братиславскаядан 3-4 мүнөттүк жол экен. Үчүнчү выходунан чыгып эле солго кайрылганда мяталар бар экен. Могу жерде «Валюта» деп жазылып турат, «Табак шаурма» деп жазылып турат. Мындайынан басабыз. Туугандар, биз менен чогуу болуңуздар, лайк басып кетиңиздер, комментарий жазып кетиңиздер. Азыр көрүп келдим, өтө чоң экен, 22 кабинасы бар экен. Мындай айтканда, бир убакта 22 кабинада аш бышырып берүүгө даяр экен. Козу грилдер жесеңиздер болот экен. Кыскасы, толугураак айтып берем, жүрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Мына, туугандар, биз уже жетип келдик. Парковкаларды караңыздар, ушул жерлерге койсоңуздар болот. Жамбашы дагы кенен чоң парковка, адрестери жазылуу турат бул жакта. Могу кире беришинде «Яблоко» деп жазылып турат, караңыздар. Могу жагы кенен парковка, ушундайынан кое бересиздер. Жүрүңүздөр. Кана, кириңиздер. Ушул жерден экинчи этажга чыгабыз. Ассалому алейкум, кош Алейкум ассалам, кандайсыздар? Чайхана Яблочко. Тынчсыздарбы? Жакшы. Жакшы бала, сиздерби? Келиңиздер, бул жакта кыргыз үй бар бизде. Кыргыз үй? Аха. Канчадан батат бияка? Бул жака 20, 25, 30 адамга чейин батат. Бул жака чакан кудай окту, куран окту, башкаларды кылсаңыздар болот. Бул жакта азыр классташтар чогулуп отурат экен да. Кирип комментарий алып кетсеңиздер да болот. Ассалому алейкум, эли журт, кыргыз элим. Ушул кандай десем, ушул чайканада биз көбүнчө жолугушуп турабыз. Ушинтип классташтар жолугушууну, кандай десек дагы, коллективдер жолугушууну, ар кандай корпоративдерди көбүнчө ушул өзүбүздүн мына кыргыз үйдө өткөрөбүз. Ооба, улуттук үйүбүзгө келип, боз үйдө ушинтип жолугушууларды көп көп өткөзүп турабыз. Тейлөөлөрү кандай экен? Тейлөөлөрү кудайга шүгүр, баары жакшы. Аштарычы? Өзүбүздүн карындаштар, өзүбүздүн кыздар дегендей, балдарыбыз менен тең кыздар иштейт. Чуркап чуркап убагында жеткизип, жакшынакай кылып өткөзүп беришет. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Аштарынын даамдары кандай? Аштары, тамактары, көзө шорполору, тамактарына баарын эле жакшы, кудайга шүгүр. Кеп жок дегендей. Өтө керемет. Түндүгүнү караңыздар. Бул жерге кондиционер коюп коюпсуздар да атайын, а? Жакшы экен. Муздак чыгып турат. Жайкысын салкын. Жайкысын, ооба. Жакшы. Ишиңиздерге ийгилик. Мына ушинтип, бул жакта мына ушинтип заранее чалып заказ кылсаңыздар болот. Заказ кылсаңыздар болот экен. Жакшы экен. Бул жакта бизде адамдар отуруп кет, мына 4 адам болуп, 2 адам болуп отуруп кетүүчү жайлар бар. Бул жакта тапчандар, дивандар жана кабиналар. Ал жакта азыр бул жакты көрсөтүп бүтүп, анан кийин көрсөтөбүз, жүрүңүздөр. Кеңдиги, жасалгалары аябай жакшы экен. Стиль өзгөчө жасалыптыр. Могу караңыздар, тапчандар көптүгү чынында жакшы да. Сөрүдө отуруп чай ичсең жакшы. Бир эки бала болуп келип дагынчы 22 сөрүңөр бар экен, мындай айтканда. Ооба, 22 сөрү бар. 22 сөрү бар экен. Бизде көбүнчө клиенттер сөрүгө, тапчанга отурушат. Бул жерге бир 15-20 адам батат. 20 адамдай Отурганда. отуруп, ооба. Паркта иштегендер, аш Эгерде берем деген ачык болсо, жерге ооба. отурам десеңиздер, ушул жерге келип козу гриль жеп отуруп кетсеңиздер да болот. Удобный. Козу грилдерин көргөзүп, анан буга чейин дагы тартылганда, ичкерини көбү сураптыр. Ичкерки абалдарын көргөзүп беремин. Андыктан көрүп туруңуздар. Намазканадан баштайлык, а? Бул жакта намазканабыз бар. Баардык шарттарыбыз бар. Алла ыраазы болсун. Бул жерде жамаат болуп намаз окуса болот экен, а? Көбүнчө 15 жамаат менен адамдай. окушат. 15 адамдай, а. Мына А бул жакта чоң кабина. Ушунусу жакты мага. А бул жака 15 адам батат. Айнек. Айнекти ачып, шамалдап отурсаңыздар. Шамалдап, ооба, шамалдап, кеңири отурсаңыздар жакшы. Бул жерге дагы бир 12, 13 бала отуруп аш жесе болот экен. Сөрүлөрдүн көптүгү мага чынында жакты, ачыгы. Адамдар, туугандар, чынын айтайын, биринчи келип тартабыз дегенде өтө көп эле. Азыр адамдар чыгып кетти, ооба, кетишти. Ачыгын айтыш керек, бул жакта дагы тапчандар бар экен. 12 адамга чейин батат, 10 адам, 12 адам, кеңири отуруп кетесиздер. Стандарт. Өзүбүздүн балыштар экен, караңыздар. Анан бул пахталуу төшөк экен. Эң негизгисичи, алиги мочалканы үстүнө моундай эмне деп коет, астар кийгизип коюптур. Мындай мен айылча эле айтып коеюн сиздерге. Бул жакта дагы кабина бар. Чыгып кетиптирби? Мына, бул жакта да айнек бар экен, жакшы. Бул жака дагы 10 адам батат, баардыгы стандарт, мына кичинекей кабиналар. А бул жактар где-то 12 адам батат. Азыр туруп кетти булар дагы. Бул бүгүн запар окшойт, а? Бүгүн суббота, воскресенье, пятница күндөрү адам өтө көп болот. А бул жакта дагы кабина, 12, 15 адам батат, айнеги ачылган жери. Чынында жакты мага. Азыр күн ысыкта көп эле ушу айнеги ачылган кабиналарды издешет. Анча мынча жерге барсаң, терлеп кетесиң да, сүйлөшүп отурсаң эле достор мененчи. А айнек жок жерге вентилятор коюп беребиз, вентиляторлор бар. Бул жагы как раз айылдаштар менен отурсаңыздар, бир 20 адамдай. 20 адам батат. 20 адамдай кеңири отуруп, аш жегенге, сүйлөшүп кеткенге. Эми кыргыздын байкылары эле көбөйүп кетти, гап болуп кетти, аш болуп кетти, жоро жолдош чогулуш эми көп да. Сөйкө салуудан кылсаңыздар болот, чынындачы, компактный кудагында тосуп сүйлөшүп. Куран окутууларды көп кылышат бул жакта. Метрогодан жакын экен, өзгөчө стиль экен могу жерлери дагы, а жасалгалар башкача. Тапчандарыбыз дагы сонун, жүзүмдөр баардыгы. Айылда, жүзүмдүн түбүндө отургандай элестетет экенсиздер да биякта сөрүлөрдү. Жакшы. Катыктар, сладостилер бар. Варенье бар экен, а? Вареньялардын түрлөрү бар, кааласаңыздар. Бал шириндин вареньялары бар экен, туугандар. Мына бал ширинди көбүңүздөр эле сүйүп жеп калдыңыздар. Мына вареньялар моундай идишке салынып дагы берилет экен, жакшы. А бул жакта дарбыздар бар. Муздак дарбыздар. Ооба, муздак, свежий, кесип беребиз. Жакшы экен. Бүтүн сатылат, кесилип сатылат, булар 200дөн. Катыктар бар, каймак бар. Мохитолор бар экен. Мохитолор жасалат, клубничный, яблочный, лимон. Булар качанкы, бүгүнкүбү? Буларды, ооба, бүгүн жасалды, бирок свежий жасап беребиз. Жасап бересиздер. Заказ кылсаңыздар, свежий жасалат. А бул жакта торттор бар. Шириниктер бар экен. Жана бул жакта фруктылар, нарезка, кааласаңыздар. Кабина заказ кылгандар көбүнчө нарезка сурашат. А бул жакта фруктылар бар. Витке дагы, ооба. Бул жаңы тамак менюга киргизилди, нарын. Келип, ооз тийип жеп кетиңиздер. Даамдары кандай экен, элдер мактап атабы? Элдер мактап атышат. Бүгүн чыкты. Бүгүн чыкты. Ооба, көп эле сурашты, жеп кетишти. Келип жеп кетиңиздер, туугандар. Аш сүйүүчүлөр чынында көбү мактады, ашты көбү мактады. Азыр могу шефтер менен дагы, поварлар менен келип кирип сүйлөшөбүз. Азыр лагман дагы мактады, шашлыгын дагы мактады, көрөбүз азыр, жүрүңүздөр. Бул жерлер дагы ошол где-то бир 10-дай бала отуруп чай пай ичсеңиздер болот экен. Жүрүңүздөр, о, нарактан башталыкчы. Эжелерим карап атат мени, эжелерим. Бул жакта дагы ошондой эле. Кандайсыздар, эжелер? Тынчсыңарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Тамактары кандай экен? Биз ушу Яблочко кафени жакында эле таптык, бирок аябай обслуживаниясы дагы жакшы, кыздар аябай биринен бири өтөт, мунайым, Айбике, тим эле жоолук салынган, биз жакшы көргөн кыздарычы. Келүүлөрү жакшы. Ооба, тамак ашы даамдуу, баардыгына предлагать этет элем ушунучу, келип тамактанып, эс алып отуруп кетсеңер болот. Действительно аябай жакшы жер, биз жактырып. Эже? Аштары сонун, эми титирейт ашы, чындыгында Кыргызстанда аш жегендей болуп атабыз. Ошон үчүн баарына предлагать этебиз, туугандар, баягы кыргыздарыбыз, биз деген Кыргызстанда жүрсөк. Той ашты сүйгөн калк экенбиз, эже. Биз той ашты сүйгөн калкпыз. Биз деген эмнеге умныйбыз? Биз деген Кыргызстанда жүрсөк дагы, Москвада жүрсөк дагы, биз баарын тегиз алып кетебиз, ишти дагы алабыз, оюн күлкүнү дагы алабыз, тамашаны дагы. Ошон үчүн биз эс алабыз дагы, иштейбиз дагы, баарын кылабыз. Баарына эме предлагать этет элем, аябай жакшы жер, рахмат. Жакшы эже экенсиз, жаркылдап сүйлөгөн. Бул жерге дагы бир 10дой бала отуруп аш жесеңиздер болот экен. Жакшы. Бул жагында дагы жамааттар отурат экен. Мейли, булар жигиттер экен. Бул жака эми дагы Кандай? Жаңы курулат, дагы кирет. Нандар ушул жактан чыгат, нан. Жакын кара да, эми эле бүтүптүр. Жакшы. Суусундуктар бар экен мына. Суусундуктар, куруттар бар кыргыздардын, бакай курут, жармалар, кымыз, баардыгы бар. Мына жармалар. Жарманы издеп жүргөндөр болсо, бул жарма кандай? Каяктын жармасы? Кыргызстандыкы. Кыргызстандыкыбы? Кыргызстандыкы. Лимонадтар, куруттан бар экен, пепси бар экен. Сатылат бул. Куруттар барбы? Канчадан булар? 100 рубльдан. 100 рубльдан, жакшы. Сонун Кыргызстандан келет. Кыргызстан куруттары, жакшы мына. Бул жакта суусундуктар. Чакан бар экен бул жери, ооба. Камчыны илип коюптур, мына караңыздар, келтирип. Бул жакта. Жакшы, оплаталары карта менен, наличный боло берет экен. Залдын чоңдугун караңыздар, мындай жасалгалар аябай сонун. Бул жагы мужской ажаткана, бул жагы женский ажаткана. Мына бул жакта агаларым аккордеон менен, комуз менен созуп жаткан жерине келип калдык. Ассалому алейкум, кандайсыздар, тынчсыздарбы, иштер жакшыбы? Тамактары кандай экен? Кайсы тамактарды сүйүп жейсиз? Баардыгы эле тамактар жакшы. Канча күндө бир келип турасыңар бул жакта? Кеңири жер жазып атабы элдерди? Репетиция кылып атабыз. Жумасына бир келебиз, 2 жумада. Азыр. Дем алышка келип турабыз. О, наракты сатканда бизге келип ырда берсин, болбосо бизди тартпасын деди эле. Жакшы, эптеп тартып чыкты аякты. Сиздер көбүнү суктандырдыңыздар бияка турупчу. Уккулуктуу ырларды дадыңыз. Ишиңизге ийгилик, үйүңүзгө береке. Бул жакта кабиналар бар, стандарт кабиналар. Жети адамдан 10 адамга чейин отуруп кетсеңиздер болот. Мына. Бул жакта дагы адамдар. Бул жакта. А бул жакта занавескалар бар. Бул жака жети адам, беш адам отуруп кетсеңиздер болот. Бир эле адам келсе дагы, тапчанга отурат элем дегендерге отурсаңыздар болот экен мына. А бул жактар дивандар. Диван. Диванга жети сегиз адам батат. Өтө место көп, чоң. Келсеңиздер батасыздар, баардыгыңыздарга место бар. Примерно кылып жасап беребиз. Бир убакта канча адамды тейлөөгө ылайыкташтырылган могу чайкана? Кээде столдор толуп калат. Суббота, воскресенье күндөрү адамдар көп болот. Ошончо, ошого жараша 12 кыз иштейбиз бул жерде. Обслуживанияны өтө сонун. Көбүн эсе таксисттер келет экен, ачыгын айтайын. Могу парковкалар толу экен азырчы. Жаңы таксисттер, анан кийин таксисттерге мындай выгодныйраак болсун деп, мындай чай, нан бекер. Мына чай, нан бекер экен. Катуураак сүйлөй бересиң, карындашым. Биздикилер могу микрофон жакшы болсо дагы, катуу сүйлөбөй калсаңар силерчи, мисалы, бирөө бир жака барып тартсамчы, микрофон нету экен дейт. Катуу катуу сүйлөй бер. Мына бул жерде да тапчандар бар. Ооба, мына бар экенсиң, жакшы. Катуу катуу сүйлөй беребиз. Мына ушундай Яблоко чайканасынын ашканаларын көргөзөлүк анда, жүр. Ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы, иштер болуп атабы? Канча жылдан бери шашлык бышырып иштейсиң сен? Канча жыл стажың бар? 2 жылдан 2-3 жыл, ооба. Жалоба жокпу, ачыгын айт? Жок. Жок, а? Бар эми, бир эки болуп. Бир эки болот, а так эттери жакшы, мариновкалары жакшы. Жакшы. Ишиң ийгилик, молодец. Люля, баардык корейка, кусковой шашлыктардын баардыгы бар. Доставкалар барбы, жокпу? Доставка бар, ака. Канча рубльдик алса жеткизип бересиңер, каяка чейин мисалы? Эгерде ушул райондо болсо, доставка бесплатно, а эгерде башка районго чыкса, платно. Сүйлөшөсүздөр, Бул сүйлөшөлү. жакта аш. Бул жагы аш. Чынында мен мындай айтайынбы, даярданган жок, ачык элечи. Тартабыз ичкерине, тарта бергиле, мындай кирип келип атабыз. Анан токтотуп коюп пауза кылган жерибиз жок. Мына бул Бул жерде жакта аштарды, заказной аштарды кылат. Алты казан бар экен, а бул мисалы Бул жакка кааласаңыздар, шорпо. 1 килограмм аш заказ берсе, бир эле ушул казанга бышырылабы же 4-5 килограмм аш бир эле казанга болот, кандай болуп калат? Клиенттер ар кандай саатта заказ берген үчүн бир эле казанга коюлат, баардыгы свежий. Ой, шеф, ассалому алейкум, кең учурашып калалы экөөбүз. Кең, иштериңиз жакшыбы, ака? Аштарыңызды бирөөлөр, элдер мактап атат да. Канча жылдан бери ашпоздук кыласыз? Көптөн бери, аке. Канча жылдан, примерно айтыңчы? 17 жылдан бери. 17 жылдан бери. Каяктан болосуз, ака? Жалал Абадтан болом. Жалал Абадтан болосуз, Алла ыраазы болсун. Дизайнын турушун көрдүңүздөрбү? Мына дизайны. Бербесе айтасыздар, туугандар, мына Зизаны биз көрдүк деп. Зиза болобу? Зизаны бергиле, жакшы. Ар бир заказ кылган ашка ошонун чезасын өзүн берилет. Убак убакты элдер мактап атат. Бул жакта раздача. Раздачалар бул жагынан Тамактарды берет. чыгарып берет. Жакшы, ар дайым перчатка менен иштейт экен жигиттер, а? Ооба, а бул жакта лагмандарды бышырат. Бул жакта козу шорпо болот. Могу караңыздар, жакындан тартып көргөзүп коелук элдерге, шилекеңиздер угат да. Ушундай кылып пышабы же мына даяр болгонун коебу бияка? Жок, ушундай. Бизде основной лагман жакшы кетет, лагмандарды сонун жасайт, свежий болот. Бул канча порцияду бир жасайсыз, шеф? Ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Иштер жакшыбы? Ооба да. Канча порция лагманды бир жасайсыңар биякта? Бул жерде 30 порция, 35 порция жасалат. 3 килограмм сайып болот да. Лагманды дагы макташты. Ооба. Ишиңе ийгилик, өнөрүң өкүм болсо Камырларын да берсин. свежий жасап, ошол айткандан кийин эле сразу чоюп жасап беришет. Ушул жерден сразу, а, колдо эле. Жакшы, ички абалы ушундай экен, жашыра турган нерсеси жок экен. Буга чейин мына тарттырганда комментарийга элдер кызыгып жазышыптыр, ичкери кандай болот деп. Мына, туугандар, көргөнүңүздөй экен ичкерилери. Бул жакта микроволновка бар. Микроволновкалар бар экен, а. Жакшы. Тамактарыңыздар ысык ысык чыгат. 1,5га бир 70 окшойт, 1,5га бир 60 болуп, 75 ушундай. 1,5га 80би? Мына кенен кочкорду алып келип, торпок сойсоңор дагы, алып гриль кылып бышырсаңыздар болот экен. Болот. Үч кой. Иншалла. Жакшы, духовкалар бар экен. Пицца бышырасыздар биякта? Ооба, пиццалар да пышып, эми чыгат, эми чыгат. Эми менюсу сиздерге кызык болуп аткандар, башынан баштап акырын көргөзөлүк, жакындатып көргөзүп койгун, досум. Бул жерде жалаң салаттар: дамский каприз, мужской каприз, греческий свежий, шакарат, сүзмөлөр, винегрет, оливье, баардык сиздер үчүн жасалган. Бул жакта дагы бар мясной ассорти, казысы Бул менен. баардыгы барбы, анан кийин келгенде анан жок болуп калабы? Баардыгы бар, а? Ютубтан көрдүм эле деп келсең, анан жок болуп калбайбы деген. Бул жакта Жакшы. завтрактар бар. Эртең менен келип завтрак кылып кетсеңиздер да болот. Бул жакта суюк тамактар: мант шорполор, суп фрикадельки, көзө шорполор основном жакшы кетет. Көзө шорпонун даярдалганын сиздер көрдүңүздөр окшойт, аябай аппетит ача тургандай көрүндү мага. Бул экинчи блюдо тамактар, баардыгы бар. Жидкий лагман, башкалар да сонун, беш бармакты сонун жасашат, казысы менен берилет. Мына ушундай тамактар бар экен, атын айтпай эле коеюн, силерге көрүнүп аткандыр: жареный лагманы, беркиндей лагман, эмне деп коет? Лангеттер бар. Лангет из говядина дейт. Тамактын түрү бар экен, чөнтөк көтөрүмдүү. Анан нан чай бекер болсо, таксисттерге жыргап эле каласыздар. Кудай кааласа, ал деле бир 70-80ни чапчыйт да. А бул жакта заказной тамактар бар. Заказной аштар: куурдактар, дөлмө, эмне бул? Намасты. Намбасты, намполо деп коет, намбасты болуп кетиптир Москвада. Мына ушундан да бир жеп көрүш керек, чынын айтайынбы, өзү жашыкта намполо жеп эле. Бизде клиенттер көбүнчө намбасты жешет. Көп эле, а? Ашты да көп жешет, козу грилдер да көп болот. А бул Жакшы. жакта суусундуктар. Суусундуктар. Чайлар, баардыгы бар. Жакшы, жашыра турган эч нерсеңер жок экен, көргөзүңөр. Мурдагы чара видеолорду элдер көбү сурады элеби. Бул шашлыктар эмнелер булар? Ага, шашлыктар: люля кебаб, куской, баранина, говядина, корейкалар бар. Люля Еще кебаб. шашлык ассортилер бар. Люля кебаб 130 экен, а? Мгм. Стейктер бар экен мына. Мына козу гриль. Козу гриль килограммы 1300дөнбү? 1300дөн. Целый кой заказ кылам десеңиздер, 11-12 килограмм заказ кылсаңыздар болот. Биринчи келген клиенттерге планыбыз бар. Биринчи келген клиентке эмне кылып бересиз, айтыңызчы, ака? Биринчи клиенттерге келгениге уступка кылып беребиз. Кандай, канча пайызга чейин? Эми баягындай жора жолдош отура тургандар болуп калат да, 15-20 балл Скидкасы бар, отура калса. скидкасы. Өзү келгенде ушундай. Кошуп бересиз, а? Кошуп Болду. беребиз. Ушул эстеп калыңыздар, мына ага сөз Биринчи берип. келгенлерге скидкасы менен, иншалла. Жакшы, балыктар бар экен бул жерде, асари шашлыктар бар экен бул жакта, 1500. Ооба, Полный 1500. шашлык кирет бияка. Чөнтөк көтөрүмдүү. Чөнтөк көтөрүмдүү. Келип кеңири чай ичип кетсеңиздер болот экен. Аурасы жакшы, караңыздар, айландырып көргөзүп койгон бир. Лайк басып коюңуздар. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар. Анан таза регистрация жасаган адамдар барбы деп дагы мага көбүңүздөр байланышып калат элеңиздер. Кудай кааласа, мына номерлерин коюп койдум. Таза кылып беришет, 3 айга эле коюп беришет. Бирок, туугандар, 3 айга эле коюп беришет. ИНН, СНИЛС, медкеңешке окшогон документтерди жасашат экен.